Могу окшогон көкмөр бар, жолго машинасын коюп коюп, өзү жок. Мынакей, могу базардын жанында машина туруп, мынакей, 244, өтө албайсың. Могу ушулар кайра карап койсо, келип мынакей турат могу жерде. Жок ээси, эчтекеси, жолдун так ортосуна коюп койгон. Ушундайлар айынан Кыргызстанда болбойт да. Эңкейип алып атат зарядкадан үзүп. Азыр о зарядниктен үзөт азыр. Да. Ана о зарядник, көрдүңүзбү? Эңкейди. Эңкейип алды да жеңге О, азыр салды. бир мүнөттөн чалайынчы мен сизге. Көрдүң, жеңге салды, чыкты уже. Кетти уже. Качты нахуй. Кыргыз окшойт бул же. Ассалому алейкум. Кара Суу шаарына караштуу Оомат базарында нолевой катарында бул киши ылдый жактан келип, телефон алып чыгып кеткен. Алган жери андай эле тунук көрүнбөй атат, но 100% после него ошол жоголуп калат да. Тааныган билгендер болсо, 0706 менен 92 00 01ге чалып коюңуздар. Могу ортоңку жал кичи району, монтип таштанды орто турган жерге мыналарды токтотуп койгон. Кайсыл жагынан кирип ыргытарыңды билбейсиң. Элдер жетип жетпей эле монтип жерге таштап коюп атат. Монтип. Мына. Бул машинанын номери. Ого, чаткалдын асфальтын карап миңде кетип атыр, миңде. Мурат деген ДАИ начальниги молодец. Теп-тегиз кылып сүрүп коюптур. Акмолдо атаңа рахмат деп. Туугандар, мындан карагыла, Жигули тонированный, номери жок. Асты алды, номери жок. Ушундай. Бул эми эмне деген тема бул? Эмне понт бул? Бул ошондо кандай мындай аты жок адам болуп калабы ошондо? Эмне кызык эми бул, айтчы. Номер жок, айнектер тонированный. Же ушундай эле урод адамдар отурабы баардыгынан бекинип? Наоборот, жакшынакай кылып номер салып койбойбу, жакшынакай кылып тонировкаларын сыйрып койбойбу, жакшынакай эле адам болсо керек ичиндегилер деле. Кичине элге кошулбайлыбы, жапайы болбой эле. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Мына бул жаңы район, жаңы асфальт түшүп атат. Бул каналдан көбүнчө бизде жолду тартышат, жол начар, бузулуп атат депчи. Бул Южный Кореяда асфальттын калыңдыгы, асфальт үч сыйра төшөлөт экен. Мына эки сыйрасы, могу үчүнчү сыйрасы. Үчүнчү сыйра асфальттын калыңдыгы 10 сантиметр бар да. Буларда өзүм жол салып иштеп атам биякта. Асфальттын гарантиясы 30 жылга берилет экен. 30 жылдык гарантия менен салынат экен. А бизде 30 жылдык гарантиянын акчасын алышат дагы, анус жука болуп калат, ошондуктан сапатсыз болот. Ошон үчүн Кытайдын арзан компанияларына жабышпай, ушул жактардан договор кылып сүйлөшүп тартса болот да, качественный болмок зато. Салам алейкум, мына туугандар, мына ушу бүгүнкү зарплатанын көлөмү, бир айлык зарплатанын көлөмү 150 000, 53 300. Бул ана ушу ушундай, туугандар, бүгүн зарплата алып, ушундай кубанычта отурганыбыз, туугандар. Мына эми сиздер дагы жакшылап иштесеңиздер, мына ушуга окшогон 5000диктерде, мына ушуга окшогон 5000диктерде, мына сиздер дагы көп көп алып, көп көп иштесеңиздер, кыйтырлык кылбай жакшы иштесеңиздер, сиздерге дагы ушу жакшылыктардын көп көп жеткизет деген үмүттөбүз, туугандар. Мына ушу. Акчалардын баардыгы жакшылыктарга болуп, тойлорго болуп, ушундай, туугандар, көптөн бери жакшы нерселерге буйруй берсин, туугандар. Мына сиздерден эле суранабыз, ошон үчүн иштешти жакшыраак иштеңиздер. Канчалык жакшы иштесеңиздер, ошончолук жакшы пул жыясыздар, туугандар. Мына, туугандар, сиздерден суранабыз, туугандар. Мына 100 сомдуктарыям бар, мына жерде 10, 11 рубльям бар. Мына, туугандар, мына ушул биз иштеп аткан жерлер, туугандар, мына көрүп алың. Так, мына суши робот. Бизде ушундай роботтор пайда болду, суши куртете турган. Кыргыздар бул жерде сушини робот менен куртетип баштады. Бул жагы кесет, мурункудай жаны кыйнамай жок. Азыр ушу роботко эле куртетип калышты. Кыргыздардын жетишкендиги бул. Мына бул жагына кесет. Mana Saxalin, mana shu bo'ladi Saxalin. Asfaltni mana katta baliqlar, mana lasosni cho'chib ketaveribdi bittasi, mana mashinasi ochilib ketganmi orqasi. Mana odamlar hamma terib yotibdi baliq, asfaltda baliq ovi bo'lyapti. Qoplab solib yotibdi mana. Mana Shahman turibdi mana to'xta. Пожалуйста, рыба, угощайтесь. O, shaqacha ketgan. Ana balig'i varchillatib ezib mashinalar o'tib ketyapti, ana baliq. Mana shu baliq bo'ladi mashinalar deb setgan. Нихуя себе, бля. Mana shu hammasi baliq bo'ladi, mana baliq. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Мен азыр 29 жаштамын. 29 жашка чейин ушу мал, кой менен алектенип жүрөм ушу адырда. Мен ушул жашка келип, мындай адырда, бул жер мал жайыт жер да бул жер. Эми элдер ушу мал жайытты дагы айдап дан чачабы, билбейм, белгисиз. Муну качан айдаган белгисиз. Чагымда кечээ кечинде айдаганбы, бүгүн 29-у, жаңы эле айдалган экен. Бирок менин билишимче, мындай жерди, дың жерди айдаганы бул биздин законубузда деле жок болсо керек. Мындай дың жерди айдап салганы, айдап он дандарды эккени. Ушуну биз азыр, мен Жалал Абад областы, Базар Коргон району, Акман айылында турам. Мына сиздер көрүп турган мына дөңдүн аркы бети Кара Дарыя. Кара Дарыя айылына түшүп кетет. Андан аркы бети Кара Дарыя. Эми менин оюмча, бул жерде канча айдаган билбейм го, эми 1 гектардан ашык жерди айдап койгон. Азыркы учурда техника жок бүгүн. Ушу дың жерди айдаганы мен уга элек болчумун. Айдаганы уруксат жок деп укканмын. Ушуну. Ушуну жакшы билген адамдар болсо, ушуну караган адамдар болсо, карап койсо жакшы болмок. Бул жерлерге дан себип койгон болсо, биз билбейм, эми мал бакканы деле бизге жайыт калбай калды. Эми азыр бул жерге эккен болсо, биз бул жерге мал деле бага албай калабыз. Наркы бети деле ушундай, бул бети деле ушундай айдап салышкан дың жерлерди. Мына, туугандар, Баткендин двухэтажкасы. Мынтип рейс нормальный токторду алып келген дагы. Жакшы иштеп келип туруп эле. Азыр бул жагын көрсөтөм сиздерге. Мынадан тартып барган өйдөгө. Көрдүңүздөрбү? Шлангдын ичи менен токту алып барган дагы. Мына, мына жерди караңыздар. Эмне болгон? Кандай түшүнсө болот? Бир культурный кылып ушуну Баткен рейси оңдоп койсо болбойбу? Азыр мен мына крышага чыгып түшүшүм керек эле, мына токтор баардыгы мешать этип атат мага. Мыналарга эптеп эле ороп койгондор. Кандай түшүнсө болот? 28-ноябрь 2019-жыл. Бул 2-3 жылдан бери эле ушинтип турат да. Эгерде мына ачык зымдарга бала чака тийип кетсе, эмне болот? Ойноп бир эме кылып, мыналар караңыздар, булар эми иштейби, иштебейби билбейм, бирок тип ачык турат. Могу жерге бир нормальный культурный ящик кылып туруп, ошол. Бүгүн 28-и, азыр эле пробка, 50дөн ашык, 100дөй машина турат. Жол жок жер менен машиналар талаа менен өтүп атышат. Түндөтөн бери жабык экен буя. Эмне болуптур? Бирөөнүн мосту кетипти, бирөөнүн крестовинасы ырып кетти. Тартпай калыптыр баягы капталдан. Туура. Жол жок, пробка мынакей. Түндөтөн бери машина өтө албай атты. Кызактын бели, Жумгал. Түндөтөн бери карап койсо болот го ушуну деле. Сүйрөтүп, үйрөтүп чыгарып, жолду ачып. Жөө басканга место жок. Мынакей, Токтогул районунун Кызыл Уран, Токтогул району Үч Төрөк айыл өкмөтүнүн Кызыл Уран айылынын жаштары. Мынакей, азыр жаштар ынтымагы менен жолдорду оңдоп атышат, мынакей, балдар. Кызыл Уран айылы да Бостектир. Сүйлөп койгула эми, кандай? Мына Инициативаны силер кылдыңар да, туурабы? Мына жаштар молодецтер. Могу бир Асыл таштан, акыл жаштан деп, ушу жаш балдарга рахмат, ушунун баарын уюштуруп, мына тешик түшүк жолдорубузду оңотобуз. Үч жерге үч кооба чагыл түшүрүп, мына жерде портер айдаган балдарга да рахмат, акчасын албай коеюн. Кудай үчүн иштеп атат. Рахмат силерге да, а? Иншалла, ден соолук берсин бизге. Айтсаң. Силерге дагы. Мынакей, жаштар молодецтер. Өкмөттөн пайда жок. Калп айтпасам, бир 30-40 жыл мурун асфальт болгон. Бостектир жаңы курулганда. 90-жылдары. Биякта ушу жардам берип, кичине эме кылышат. Жолдор болсо 20-30 сантиметрге чейин яма болуп кеткен, мынакей. Ушуларды балдар өзлөрүнүн каражатынан жолдорду түзүп атышат, мынакей. Мына жерде Изат деген бала бар экен, Сулайман. Сүйлөп койсо. Жүргүзүп атат да кой. А? Сүйлөп койдуң, Изат. Сүйлөгөндө эмне? Өкмөттөн бир тыйын пайдасы жок, а? Өкмөт эмне? Ыйратып атат дейсиң. Жакшы жаш балдар чыгып. Жакшылап карасаң, жакшылап сүйлөсөң бери ана, Изат. Жок, сен койчу. Мынакей, жаштар жанагы жол түзүп атат, Бостек айылын полный баштан этегине чейин. Алло. Мынакей, эки портер, үч портер иштеп атат. 20дай адам иштеп атат. Өкмөттөн жардам болбогондон кийин өзүбүздүн жаныбыздан дешип, жаштар бүт түгүл акча чогултуп. Анан дагы бир айтып кете турган нерсе, тетиги мечиттин ичин ремонт кылышты. Мындан былтырлары курушуп, эрте септеп эле куруп, ичи жарака кетип, кайра эле аварийный состоянияга келип калгандан оңоп түзөштү полный. Мынакей, жалаң жаштар ушу могу балдар. Анан дагы бир айтып кетер, прожекттер кылып атышат. Ал өкмөт тарабынан, бирок түйүнөн бетон куйбай эле жөн эле топурак менен толтуруп коет атат ошонучу. А башка айыл өкмөттө, Өзгөрүш айыл өкмөтүндө бетон менен кылышты. Эти сары прожектторду. А биздики болсо топурак менен толтуруп калды. Үч Төрөк айыл өкмөтүнүн Кызыл Уран айылынын прожекторлору бүттү. Ал деген азыркы темирлер бир жыл, 2 жылда эле чирип, кайра эле аварийный состоянияга келет калды. Жана Нурлан деген ошону карап, көрүп, билип туруп эле ошону кылдырып койду да негизи. Андан көрө кылбай деле койсо болмок негизи. Nima qilyapsan? Mana boshida ochishayotgan yerlari mana. Ochib o'tibdilar. Kaz yo'llar. Ana video. Fonarigini ahvoli istabdilar. Singanlarni tortish kerak. Telefonini fonarini yoqib temir istabdilar. Eshikni ochgan. Nima keyin nimasi jo'natib yuborasiz, ana shundan inaki mana deb odasxonaga o'zi ko'rsatadi. Ha, qarindoshi bo'ladi. Bizni eski magazin kalitini ilib ketadi. O'zini magazindan ham pul o'g'irladi ekan. Ayasi yo'lakka tortgandan so'rasangiz. Dema, dema, yo'q gapirma. Mana bu Bo'ldi. o'g'irlar bo'ladi mana. Mana bozorda hali Abduqodir akani magaziniga tushibdi haromilar ikkovi. 20 числа kunimi? 21. 20 числа. 21. 20mi yo 20 числа kuni kechqurun soat 2dan 17 minut o'tganda eshikni sindirishgan, mana ikkalasi sindiryapti hozir. Sindirib olishyapti, mana och eshikni suvurishyapti mana. O'g'rilar. Kameraga tushib qolgan. Ana tortyapti, birinchisini sindirdi. Endi rosa kuch bilan tortyapti hozir eshikni ana ikkalovi. Ko'rib turinglar, mana. Lekin militsiyalar keyin buni ushlashdi bular. 3 kundan keyin ushladi bular, xudo xohlasa, nimalar, охрана lar ushlashdi buni. Hozir militsiyaxonada yotdi bular. Kirgan, hozir kiradi, eshikni sindiradi mana. Birinchi eshikni sindirdi bular уже. Anaqa zanjirni uzib tashladi. Ana, ochdi уже. Ochib oldi. Ikkinchi nimaga kiradi уже xonaga, xonani och, xonani ikkinchi kirdi mana уже, kirdi ular. Bittasi mayda turibdi. Ikkinchisi u yoqqa bor, kassani oldiga kelyapti ikkinchisi уже, mana keldi kassani oldiga bittasi. Mana gilam purishni o'g'limi? Kimligini bilmaymiz. Og'zingni yop. To'g'risi chalamish. Pulni olyapti mana. Gilam purishni o'g'li deysan-da. Jon yo'q bo'lmasa, yo'qol chalamish. Qani.